Саламатсыздарбы? Эфирде ой бүгүн. Көрсөтүүнү мен Азамат Куязов алып барам. Биз бүгүн Батукаев деген теманын алкагында сөз кылабыз. Өзүңүздөр билгендей Батукаев деп жана 3 точка койдук. Бул Батукаевдин айланасындагы сөз бүгүнкү күндө күчүнө кирип, анын аркасы менен бир канча мамлекеттик чиновниктер, ошол Батукаевдин ичине тиешелүү адамдар бүгүнкү күндө камакка алынып, сурак берип атат, суракка тартылып. Ошонун алкагында тегерегинде сөз кылып бүгүн азын-оолак талкуу уюштурганы жатабыз. Эмесе мен студиябыздын конокторум менен тааныштырайын. Кыргыз Республикасынын мурдагы акыйкатчысы Турсунбек Акун агабыз, саламатсызбы ага? Рахмат. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Бактыбек Калмаматов мырза, саламатсызбы? УКМКнын коррупция менен күрөшүү бөлүмүнүн мурдагы жетекчиси Максат Мамытканов мырза, саламатсызбы? Биз ошондой эле төртүнчү коногубуз жогорку кеңештин мурдагы депутаты, мурдагы акыйкатчы Турсунбай Бакир уулу чакырдык элек. Турсунбай мырзабыз азыр башка да каналда катышып аткан экен талкууга, азыр аяктан чыгып бизге келем деп убада кылган. Буюрса жакынкы убакыттарга бизге келип кошулмакчы. Урматтуу коноктор, урматтуу көрөрмандар, биз адаттагыдай эле түз эфирдебиз. 0312 59 20 70 номуруна чалып биздин студиябыздын конокторуна байланышка чыгып студиядагы талкууга катышсаңыздар болот өзүңүздөрдүн сурооңуздар менен. Баарыбызга белгилүү болгондой мына бүгүнкү күндө Батукаевдин айланасындагы ызы чуу мына 6 жылдан бери кайра козголуп башкы прокурор Өткүрбек Жамшитовдун жарлыгы менен ошо жаңы жыл алдында ушул жылы кайра Батукаевдин ишин жандандырабыз деп сөз берди эле. Ошого улай эле ушул иштер мынакей башталып отурат. Кече күнү эле Атахановдун камалганы жөнүндө маалымат кеттик. Анан сиз ушул Өткүрбек Жамшитовдун айткан ошол жарлыгынан айткан сөзүнөн кандай элестеттиңиз эле иштин кандай өрүшүн ошол жаңы жылда? Мен ойлойм, мурдагы парламент, мурдагы бийлик бул ишти токтотуп койгон. Мурдагы парламент болсо, парламенттик комиссия түшүп 22 28 адамды күнөөлүү деп тапкан. Ошонун мен айтып эле атам, жалгыз мен кызматтан парламенттен кеттим, башкаларын өткөрүп берген өкмөткө. Өкмөт ошол кездеги өкмөт эчтеке кылбай токтотуп койгон Атамбаев башында туруп. Эми ошон үчүн азыркы бийликтин ошо башкы прокуратуранын бул ишти жандандырып кайрадан тергеп, кайрадан жаңы адамдарды таап ушинтип атышы, мен ойлойм, бул колдой турган нерсе. Тергөөгө жардам бериш керек и колдой турган нерсе. И анткени бул жерде эки орган бар. Бул мамлекеттик чечим кабыл ала турган органдар бар. Мамлекет бар, чечим кабыл алат. Анан жөнөкөй эле өзүнүн пикирин айткан орган бар, акыйкатчы институт. Бул көз каранды менен институт пикирин айтат. Все. Анан ошон үчүн ушу чечим кабыл ала турган органдын өкүлдөрү азыр мындай жоопко тартылып, камалып ушундай болуп атат. Аны эми тергөө көрсөтөт. Турсунбай ага, сизге ушу алдын ала бир ооз рахмат айта кетейин. Себеби ушул ишке тиешелүү делген адамдардын бир канчасына таңдан кечке телефон чалып, баарына байланышып ушул талкууга катышууга чакырдык. Ошонун ичинде Зарылбек Ырсалиев агабызга, Аида Салянова айымга, баардыгына, Кууловго, баардыктарына байланышка чыктык. Баары тең эле тилекке каршы баш тартышты, өздөрүнүн жүйөлүү бир себептерин айтышты. Калбырлары бар, алардын күнөөлөрү бар, бети кара элдин алдында. Ошон үчүн келе албайт. Мен күнөөм жок деп айтпайм, кандайдыр бир деңгээлде адамдык мындай моралдык күнөөм бар кээ бир маселелер боюнча. А бирок мен жүзүм жарык бул маселе боюнча. Мамлекеттик органдар чечим чыгарып кетиришти. А акыйкатчынын кандай бул жерде эмнеси бар? Ошон үчүн мен баардык жерге барып атам, силерге да келип атам. Жогорку кеңештин ошо атайын комиссиясы түзүлүп, Батукаевдин ишин боюнча ошо учурунда иликтөө болуп, анан ошондо Дамира Ниязалиева атайым дагы катышкан экен. Анан ал айым жакында эле айтып чыкты, бул деген эми бир мафиянын иши экени көрүнүп турбайбы деп сөз кылды да. Анан сиз ошол мафия иш жүргүзгөндөгө кошуласызбы? Мен ойлойм, мафия дебейин эми. Бул деген баягы кылмыштуу топ болуп калды да. Кылмыштуу топ деп айтса болот. Мына Атамбаев башында турган кылмыштуу топ кетирди. Мына биз азыр дагы чырпугулуп атабыз. А так Бакыт иним менен башкалар менен көп маселелер боюнча бирбиз мисалы. Кылмыштуу топ болду. А мен билип билбей барып ошо кылмыштуу топтун арасына кошулуп калган сыяктуу болдум.
Бирок азыр түшүнүп атам, түшүнүп атам. Мен кээ бир маселелер боюнча барып, өзүм пикирим айтып алган үчүн ошолордун катарында болгондой болуп атам. А бирок иш жүзүндө андай эмес. Биз буга чейин ошо кылмыштуу топ деп атайын ошо кылмышкерлердин ошо Батыкбаевга мүнөздүү каралар дүйнөсү деп коебуз. Ушул тараптарды айтчу элек, анан сиз азыр кылмыштуу топ деп олуттуу бир кине коюп аткандай болуп атасыз да, ошол сиздин экс президентибиздин азыр ошонун тармагында иштеп жүргөндөрдүн баарына эле ушул сөз тийип атат го дейм да. Ошондо биз кылмыштуу башкаруунун алдында жашап келдикпи? Кылмыштуу башкаруу деп коебуз, кылмыштуу шектүү башкаруунун, кылмыштуу башкаруунун убагында кылмыштуу башкарууга жашап келгенибиз белгилүү болот. Мына азыр канчалаган адамдар жаңы бийликтин эсебинен камалып жатат мына. Ошолордун баардыгы ошол Атамбаевдин командасында. Эгер Атамбаев болбосо кантип эмне паспорт жасалып берет эле? Атамбаев болбосо кантип тиги бар сот чечим чыгарат эле? Атамбаев болбосо диагноз кантип коюлат эле? Жанагылар ким кое алат эле? Ошон үчүн мына депутаттар ошондой кыйкырып туура маселени көтөрүшкөн. Мен түшүнүп атам анын баардыгын. Ошон үчүн мунун башында мына убакыт өткөндөн кийин как раз ким экени белгилүү болуп атат. Атамбаев башында турган. Бактыбек мырза, сиз дагы ушул парламенттин трибунасында туруп ушул Батыкбаев темасында бир ачуу сөз айткан жагдайларыңыз бар. Бүгүнкү иштин жүрүшү кандай сизге таасир этип атат? Эмне сөз айта аласыз? Бул жакта маселенин бул күтүлгөн нерсе беле? Ошондо сиз мындан бир нече жыл мурун бул күтүлгөн нерсе, бул эртедир кечпи баары бир бет ачылмак бул иштин. Бул маселенин чындыгы бар да, эң негизги чындыгы бар. Турсунбай акын айтып атпайбы, жаңкы уюшулган депчи. Бул даана УКТга туура келет. Уюшулган кылмыштуу топ дегенге. Биз уюшулган кылмыштуу эмнеге андай деп айтабыз? Себеби алар уюшулуп алып кылмыш жасайт. Бул жакта дагы 28 адамдын үстүнө ошол учурдагы президент Атамбаев туруп алып уюшулган кылмыштуу топ болуп алышып ушул операцияны жасаган. Эмнеге бизде мындай ишенимдүү ушундай басым жасап айтабыз да? Батукаев 2013 жылы эле аракет кылган жок чыкканга. Ал Акаевдин маалынан баштады. Мунолор уюшулуп алып 28 адам жасаган схеманы муну Батукаевдер чийип жасаган, даярдаган. Бар болгону ушул туура келген ачкыч чыкпай атканда ошол дал Атамбаевга келгенде жүрүп кетти ошол машина. Бул Акаевдин маалында дагы болгон, Бакиевдин маалында дагы болгон, убактылуу өкмөттүн маалында дагы болгон, Отунбаевдин маалында дагы болгон. Бул бир нече жолу чыкканга ушул ключ аркылуу чийип кеткенге аракет жасаган далалат кылып. Телефон чалбар, алгачкы кабыл алалык, анан сөздү улайбыз. Алло. Алло. Угуп атабыз. Алло. Сүйлөңүз, угуп атабыз. Алло, саламатсыздар. Саламатчылык. Мен ушундай бир суроом бар эле да. Ушул теманы жакшы козгоп атасыңар. Ушул теманы туура козгоп атасыңар. Например, мен ойлойм да. Бул Минздравты, КамАЗды укуктук көчөгүнө биз эми жөнөкөй эле адамдарбыз. МВДны КамАЗды деп уктук. Эми мунун баарын мына булар эмне, буларда эмне болду? Тетнен аркылуу врачты КамАЗды деп угуп атабыз. Булардын баарын башынан айткан бирөө бар да, приказ берген бирөө бар да. Анан конечно чоң президенти болобу, премьер министр болобу, анын сөзүн угат и ошону аткарышты да ал байкуштар. Анан бул биринчи вопрос. Экинчи суроом. Минтип отурсак Кыргызда бир баш көтөргөн киши калабы бизде? Же бүт эле түрмөдө отуруп калабы? Рахмат. Рахмат сурооңузга. Максат мырза, сиз жооп бересизби? Эми биринчиден юридикалык жакта муну талдап өтүш керек. Кылмышты же бир кылмышкер жасайт, же ага кошулган топ жасайт. Ошон үчүн бул жерде ишти иликтеп азыр жалгыз доктурлардын күнөөсү менен кеттиби же кандай жагдайлар болду деп тергөөдө азыр ушул маселелер көтөрүлүп бул жерде туура түшүнүш керек. Бул кылмыш деген жөнөкөй кылмыш болгон эмес. Бул деген мамлекеттик ишмерлердин өзүнүн абалы менен пайдалангандыгынын кесепети болуп атат. Бул кылмыштын башка жагы. Кылмышты деген жөнөкөй ОПГшниктер жасайт, хулиган болот. А биякта болсо бийликти одоно колдонуу болуп атат. Бул деген аткаминерлердин кылмыштуулугунун бетин ачып атканда должностной деп коет. Преступлениялар орусча. Кыргызча бул деген өз абалын пайдалануу деген кылмышын ушинтип иликтейт. Ошол кылмышты деген мамлекетте иштеп атканда мисалы взятка менен кармалган жөнөкөй инспектор болсо ал өзү жасап атат да.
Бул жерде болсо канча киши илешип атат? Кайсы жактан буйрук келди? Ал буйрукту аткарыш үчүн кандай жагдайлар түзүлдү? Кандай шарттар болду? Канча кишини көндүрүш керек? Кандай кагаздарды даярдаш керек? Анан именно ушу Батукаевга байланыштуу нерсени жасаш үчүн эң негизги жанагы Батукаевдин каны рак оорусу бар экен деген анализди жасаш үчүн ошол рак куюлган канды каяктан алышты? Ошол кан кимдики болгон? Ошол бүт доказательстволордун баарын фальсификациялоо, ошолордун баарын деген жасоо, ошого деген ким жол берди деген ошол бүт азыр баары иликтелип атат. Эми саясатчыларга жетип, мынакей Атаханов көчө камалып отурат. Тергөө өз абалы менен кетип атат. Ошол суроолордун баардыгына берип ачат бир-бирден. Бир жума мурун ден соолук коргоо министри камалды. Андан кийин мынакей көрүп атабыз да, өз ирети менен кетип атат. Ошон үчүн азыр аягына чейин дагы чыга элек биз иликтөө. Ошол Атахановду айтып атабыз, анан ошол кезде бийликтин башын айтып атабыз да. Ошо бийлик башын мыкчып турган адамдарга эмне түрткү болот? Ушунчалык кылмышкерди эмне кызыкчылык болгон? Азыр ошол суроону прокурорлор, тергөөчүлөр ошолорго берип атат. Силер ошону буйрукту аткардыңарбы же өзүңөрдүн оюңарга ошондой келип бооруңар ачып ушуга бардыңарбы же акча беришкенби? Азыр бул кишилер шектүүлөрдүн баардыгы, камалгандардын баары тергөөдө кандай көрсөтмө бергенин биз билбейбиз, анткени тергөөнүн купуя сыры бар. Бирок анын баары жакында ачыкка чыгат. Иш бүткөндөн кийин иштин аягы менен далил болуп туруп бүт жоболор ачыкка чыгат. Айыптоосу мойнуна илингенден кийин анысын баарын деген официалдуу түрдө окулат, билдирилет, анан ошондон кийин көрөбүз ким кандай көрсөтмө берген, ким кандай абалда болгон, ким кимдин буйругун аткарган. Анан бирок ушунун башында ким болгонун тергөө азыр бул жоопко жете элек. Жогорку кеңеште эмне сөз болду эле Бактыбек мырза ошол учурда? Сиздердин ошо атайын түзүлгөн бул эми ошол учурда комиссиянын ошол учурда комиссиянын жыйынтыгы мындан да катаал чыкмак. Тилекке каршы комиссиянын курамында кирген ошол учурдагы бийликтин камчысын чаап аткан депутаттардын көптүгүнүн айынан комиссияда компромисстик вариант болуп калды. То есть жеңилдетилген вариант кабыл алынды. Жогорку кеңеште түзүлгөн комиссиялардын далайы ушинтип кабыл алынат. Бир бийликте отургандын куйругун тебелеп калган комиссия болсо эле компромисстик вариант болуп, акырында бир мындай болбогон эле бир нерсе калып калат да. Эми баягы сиз суроо атпайсызбы? Эмне түрткү берди депчи? Бул жакта ошол маалда талкуунун жыйынтыгында эки негизги багытка келип токтогон да депутаттар. Биринчиси бул акча, экинчиси сырткы күчтөрдүн кийлигүүчүсү деген чечимге келишкен да. Мындай болбосо булар муну жасамак эмес. Эмнеге? Мисал үчүн да, ошол эле Атамбаев, ошол эле Рысалиев, ошол эле Атаханов, ошол эле Салянова эми ушул ишке бармадыбы? Бирок кичинекей эле ошол наарындагы түрмөнүн начальниги 30 качып кетип калган. Анын орун басары ооруп атам деп барып больницага жатып алган. Себеби бул операция илгертен келатканын алар билчү. Бул иш ишке ашып кетсе, бул коррупциялык операция ишке ашып кетсе, алар эмне болот экенин дагы билчү. Ошон үчүн бул жакта көрүп атасызбы? Ошол эле учурда көрүп атпайсызбы? 363-чү статьяны колдонуп атат. Бул статья Азиз Батукаевга иштебейт. Бул оор кылмыш жасаган адамдарга иштебейт. Себеби ал жерде 3-чү пунктта жазылып турат. Сот чечим кабыл аларда дейт. Кылган кылмышынын даражасын дейт. Жана кылмышкердин өздүгүн эске алсын дейт. Батукаев эми бул тоо курдаган же бирөөнү сабап коюп түшкөн бала эмес да. Бул деген уушулган кылмыштуу топтун ана башы деп эсептелинет. То есть вор в законе. Буга бул берене иштебейт. Ошол жерде ошол беренени сот колдонуп атса, оозун ачып отурган прокуратура эмне кылып атты? Сот ошол эми справка келди да сотко. Сот дагы атайын экспертиза дайындаган укугу бар. Прокуратура дагы повторный экспертиза дайындаган укугу бар. Бул жерде бардыгы бездействие жасаган. Себеби тапшырма жогортудан түшүп атканын баары билген. Телефон чалууну кабыл алалык. Алло. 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 Угуп атабыз. Салам алейкумдар. Алейкум ассалам, угуп атабыз. Мен суроо берсем дедим эми Турсунбек акын аксакалга. Бериңиз. Сиз ушул Батукаевди чыгарып атканда ошол жылдары сиз Кыргызстан Республикасында акыйкатчы болуп иштетсиңиз, туурабы? Ооба, туура.
Сиз Батукаевди ошол бошотканда мен билем, сиз моюн ошол маалда интервью бергенсиз да, менин дагы Кыргызстанга эмгегим сиңди, менин дагы эмем чыкты, мен дагы ал үчүн нерсем бар, мен дагы ал үчүн нерсем бар, аламмын деп ошол сиз 100,000 доллар по-моему Батукаевди чыгарганда алсаңыз керек да. Мен калп айтпасам сиз ошону сүйлөгөнсүз да, ошо Батукаевди чыгарганда бир жолпан токтоп алып. Жооп бере берейинби? Рахмат сурооңузга. Жооп бере бериңиз. Бул сөз эми бул эле көрүүчүн эмес, деги эле коомчулуктун ортосундагы сөз. Көчөгүнү Нариман Тулеев дагы айтып чыкты, ал жаза алма акчаларды алып алышкан дегендей. Жалпы 20 миллион доллар боюнча сөз болгон, ырас. Жарымы жасалма чыгып калды депчи. Бирок буга далил болгон эмес. Агайдын өзүнүн сөзүн калчу. Мен пикиримди бардык телеканалдарга массалык маалымат каржы айтып атам. Мен ойлойм, мисалы мен бир тыйынды көргөн жокмун, бир тыйын алган жокмун. Башка чиновниктер жөнүндө мен жооп бере албайм, бирок менин көз карашым боюнча, менин көз карашым боюнча бул акчаны, бул акчаны взятка түрүндө же Батукаев же башкадан эмес, мына Атамбаев алган деп ойлойм. Кандай түрүндө? Инвестиция түрүндө, грант түрүндө. Ал кезде мына Мехта Нарыс каскад курулуп аткан, Камбар ата 1, Камбар ата 2, ошол жанагы Батукаев учуп кеткен мамлекеттин жетекчилери чыгып, мен айтпайм, кимиси чыккан, азыр менин далилим жок. Сиз урматтуу Алмаш Шашенович, ушундай деген силерде вор закон бар экен, бошотуп бериңиз. Мына силерге муну берип атам, момуну которуп атам, инвестиция берип атам, грант берейин, баланса деп ошондой обещание берсе керек деген менин пикирим бар да, жоромолум. Анан ал киши ак көңүл, анан хорошо деп макул болуп, анан команда берип деп ойлойм да. Мен ойлойм. Анан эми жанагы баланча акча экен, анан жарымы анан жасалма болуп калды. Бунун баары ушак. Бул кыргыздар эмнеге жакынбыз? Ушакка жакынбыз да. Айрыкча журналисттер мына Турсунбай акын 100,000 доллар деп жазып атышкан 3-4 жыл. Азыр уже 200,000 чыкты да. Бир эле цифрага турушпайт, 200,000 доллар деп жазып. Мына азыр эми ошол кесиптерди мен дагы жөнгө албайм да. Туурабы, телеканалдар бар, мен дагы менин үй бүлөм бар, бала бакырам бар. Мына инилерим билет, мен тишимдин кирин сооп 90-жылдан бери келатам. Азыр мына көчөдө жүрөм. Ошондо ошон үчүн мен ойлойм, эгерде мен 100,000 доллар алган болсом, 200,000 доллар алган болсом, мунун баары куса турган жер болот, айланайындар. Мунун баардыгын эл баарын көрүп турат. Анын далилдери болуш керек. Мына Текебаевга канча далил кылган менен далилдей албай койдук. Ошондой эле бир далилдеш керек да муну, туурабы? Сиз ошондо Эмил Макимбетов менен Ирина Цопованын эле жанагы корутун ошолор диагнозу менен эле сиз ошолор чыгарган диагнозун негизинде гана мен айттым, айланайын. Анан дагы мына депутаттарга айтып коеюн. Депутаттардын көбү кечирип койсо сабатсыз болот. Ошол сабаттуу депутаттар да бар. Адам укуктарынын соттолгондордун жанагы камалгандардын укугун коргоо боюнча эл аралык конвенциясы бар. Ошону мына Бакыт иним билет аны. 97-жылы ал деген ратификациядан өткөн Кыргызстандан. Ошол кезде акайып колгон ошо конвенция. Ошонун 66 статьясында жазылып турат. Эгерде соттолгон же камалган адамга өлө турган диагноз коюла турган болсо, аны өлүп кете элекке чейин бошотуп коюш керек же болбосо туугандарына берип коюш керек деген жер бар. Ошого таянып гана мен айттым. Аны мен омбудсмен болгон үчүн айтып атам аны. Ал эгерде мен омбудсмен эмес, кыргыздын эле бир патриоту болгондо, мен аны айтпайт элем. Ну мен ошон үчүн, тем более мен азамат 10 апрель күнү айттым. Учуп кеткенден айттым. Ошол мыйзам Батукаевдан башка дагы кылмышкерлерге колдонуп келди беле? Колдонуп 4 адамга келди мына. Мына Исалиев Аманесен турат. Мен ага чейин ошого чейин 3 ай калганда 24 баягы тяжело больной туберкулез болгон 4 адамга мен Исалиевке кайрылып ГСЭ-ге уруксатын берип 4 адамды чыгардык. Ошондой эле 4 адам чыгарган менин бергеним менен боюнча баягы. Бирок ал тяжело больной катары чыгарылган да. Анан эми Батукаев чоң саясий фигура экен, буга келгенде алардын баары унутулуп калат баягы. Телефон чалып бар, биз кабыл алып коелук. Алло. Угуп атабыз, алло. Алло, саламатсыңар. Саламатчылык. Сиздерге мен ушу суроо берейин дедим эле, кечирип коюңуз. Мынакей Турсунбай акын азыр айтып атат, актанып, мен билген эмесмин, мен ошо диагноз боюнча эле койгом деп. Ошо Нарындын түрмөсүндө деле бир видеолору чыкты эле ушу кишиникин, калп айтпасамчы. Анан ошо Батыкаевдин өңүн көрүп, өңү менен сүйлөшүп турган анан оору экени өңүнөн деле билинет да, биринчиден. Анан экинчиден баардыгын эле күнөөлөрдү булар аткарган деп айтып атат. Анан мына телевидениеде деле көп эле кызматкерлерди көрдүк, ошо бийликтин эле камчысын чаап жүрүп калышпадыбы? Анан эми аткарганда баягы бийлик неме кылып атса, аша башында турса, анан андан булар деле өтө алган жокпу деп мен эметем да. Анан Нурсалиевди айтып келгенде жөнөкөй эле ошол бөжөлөң бөжөлөң деп ошол жака чейин барып өзүнүн эмелерин эметип мына видеолорун да көрүп атабыз.
самолетке чейин салды да. Ал деле киши көрдү да ошонун сөзүңүздү жайнап турганын. Анда деле оорулуп өлө турганын ал Урсалиев өзү көргөн жокпу? Ошо жерге барып жүргөндөр көрдү да. Мындай неметкендечи ошондо деле туура айтышса адамдар дегенчи кокуй биз ага элек дегендей деп. Анан бул жерде эң эле основной күнөөлүү ошол аша болуп атат. Анан жеогуну чыгаргандар болуп атат да. Анан калгандарын билбейм, эми кечирип койгула өзүңөргө. Баягы суроо ушу айтып атканды ошонго неметейин дедим. Рахмат сурооңузга. Осмага айтылып атам. Биринчиден мен ал жерге Нарын түрмөсүнө Атбат Токаевге барган жокмун. Нарын түрмөсүндө камалып соттолуп жаткан адамдарга бардым. Урматтуу карындашым Эжекебизге. Анан ошолорго барып видеону эшитип, видеону коштотуп алып, ал жерде бүт работниктердин баарын алып алып, КСНнын өкүлү жүрдү, администрация жүрдү, ошолор менен чогуу кыдырып туруп анан барды. Анда ошондо баардыгын тартышты. Мен жалгыз Батукаев менен эмес, бүт баардыгы менен сүйлөшүп атканда тартышты. Ал эми телевизор болсо Батукаев менен тартканды көрсөтүп койду. Урматтуу көрөрмандар, биз көрсөтүүнүн башында маалымдагандай биздин төртүнчү коногубуз Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты, мурдагы акыйкатчы Турсунбай Бакир уулу келип бизге кошулду. Саламатсызбы агай? Алейкум ассалам. Келишиңиз менен деп сизге биз себебиңизди, кечигип аткан себебиңизди көрөрмандарга түшүндүргөнбүз. Кечиксеңиз да келгениңизге чоң рахмат айтабыз. Сизге чейин Батукаев темасында талкуу кылып атабыз, сизге маалым болгондой. Жогорку Кеңештин ошол кездеги ушу Батукаевдин ишин изилдөө, иликтөө комиссиясынын курамында сиз мүчө элеңиз. Ошонун жыйынтыгы мына азыр Бактыбек мырза айтып өттү. Жыйынтыгы дагы бир өзүнүн деңгээлинде болбой калган депчи. Анткени ошол талаш тартыштуу маселелер менен Жогорку Кеңештин ичинде дагы бул маселелерди мындай жымсалдап, жумшак бүтүрүп койгон учурлар бар деп. Сиз кандай ошол жыйынтыгы жөнүндө айтып бериңизчи, иликтөөнүн негизи иликтөөлөр эмнени берди эле сиздерге? Бир фракциядан эки депутаттан кирген. Ал парламенттик комиссияга арнамыз фракциясынан мен киргем, дагы бир коллегабыз кирген. Ошондо негизинен мени мурдагы туңуш акыйкатчы катарында ушу түрмөлөрдө кандай мыйзам бузуулар болгон, кантип Батукаев жардам берилгенде ошону негизги тапшырышкан. Ошондуктан түрмөлөр боюнча мен бүт журналдарды изилдеп чыккам. Бул жерде Малдамак болобу же Нарын болобу, журнал боюнча ким канча болуп кирген баарын аныктап бергенбиз. Башка суроолорду биз чогуу изилдедик. Мисалы, бүт бардыгы комиссия чакырылып жооп берип аткан. Бүт тиешеси барлар. Ошондо биз аягында 27 кишини ушулар күнөөлүү деп туруп атка минелерди. Жогорку Кеңеште баяндама жасап, өкмөт менен башкы прокуратура тапшырылсын деп, жумуштан алынсын, күнөөлөр камалсын деп сотко берилип туруп, ошонун баарын биз өткөрүп салганбыз. Ошол 27 адамдын курамындагылар азыркы сурак берип аткандарбы, камалып аткандар? Анын ичинде азыркы сурак бергендер да бар. Ошол эле саламат сактоо министри бар. Ошол эле Атаханов Шамил бар. Биз күчүбүз парламенттик күчү бир эле акыйкатчыга жетти, Турсунбек акынга. Анткени калгандар өкмөткө караштуу эле. Ошон үчүн өкмөткө деп биз тапшырганбыз. Эмнени? Калганды өкмөткө өткөрүп бергендер. Анткени парламентке бир эле акыйкатчы баш ийет. Калганы мал атка минелерди биз өкмөткө жана башкы прокуратурага бердик. Бирок бири да камалган жок. Ошол иш боюнча токтоп калды. Өкүнүчтүүсү ушул. Биз Жогорку Кеңеште айтканбыз. Мына ушундай болгон, ушул адамдар күнөөлүү деп 27 фамилияны бергенбиз. Бири да камалган жок. Эгер азыркы күндө ошол прокуратура, башкы прокуратура эгер бул ишти кайра жандандырып карап албаса калып кете берет беле ушул боюнча? Калып кетерди. Мен ошол мезин бактыйымда күбә ушу 2013-дөн баштап 2015 жылга чейин уже чыдабай жана бейшемби күндөрү разный деген түрдөгү маселе бар, уже суранып аттым. Урматтуу төрага бир буйрук бериңизчи, ушу Батукаевди бошошу боюнча бир документалдык кино тартылсынчы, эл көрсүнчү деп туруп ким бошоткон деп. Анткени бир да камалган жок да. Эми ал өтүнүчүбүздү ишке ашпай калды, эстен чыгарганын аракет кылышты да. Азыр болсом козгонгону мен туура көрүп атам, баары камалыш керек. Анткени кийинкилерге сабак болуш керек бул. Мыйзамда ууруну бир да мамлекетти мындай бошотту, мындай мен эстей албайм аны. Камалыш керектердин башындагы бир 3-4 кишисин олуттуу делген кишисин санап айтып беребизби? Ошол эле бүгүнкү мына суракка алынып аткан Шамил Атаханов. Ал эң жогорку кызматкерлердин вице премьери ошол аталган. Саламат сактоо министри, башкы прокурор Айда Салянова бар эле. Бирок бактыйым күбө ошол жөнүндө кыйла талаш болуп, анткени эки депутаттан дагы бир фракциядан. СПКнын фракциянын депутаттары анан
Республикадан Канат Исаев ушулар туруп алышса биз кол койбойбуз, эгер де Айда Салянов фамилиясы болсо, аны алып саласыңар биз кол койбойбуз деп ушундай соодалашуу болду да. Ушинтип да соодалашуу. Айда Салянов да кетмек. Болосо кол койбойбуз дейт. Анан Турсумбек капа болбосун. Но Республиканын ошондо өкүлү Чыныбай Турсумбеков айтты. Биз азыр ушу Айда Салянов алып койсоңор, анда Турсумбекко биз добробуз беребиз. Мындай жоопкерчиликке тарткыла деп ушундай сөз болгон. Анткени ага чейин каршы туруп аткан эле жок биз бербейбиз Турсумбековду деп. А Салянов маселеси туруп калганда биз Турсумбековду беребиз, но Салянов алып салгыла деп айтты. Максат мырза, ушул соодалашуу, ушул угуп атасыз жанатан бери. Соодалашуунун мындай форматы дейлинчи, бизге канчалык пайда зыян? Эми зыянын көрүп атпайбыз. Биздин 10-чу жылдан берки калыптанган партийный саясий системанын эң чиригинин белгиси ушул болуп атат. Далили да ушул болуп атат. Партиялар комиссиясын түзүп алып, аягында соодалашып, кайсынысы деген күнөөдөн чыгарабыз, ким справкага түшөт, кимди деген курмандыкка чалабыз, ошонун баарын деген сүйлөшүп алып, бул деген кандай болот? Эл ушунун баарын көрүп атат да. Сиз айткан кино эми тартылып атат. Бул жерде деген ошол убактагы жогорку кеңештин саясий жоопкерчилиги деген суроо эми туулуш керек. Булардын баарды деген элге ачык алып чыгып, элге ушуну айтып, анан элдин деген алдына салып, элдин атынан ким сүйлөш керек эле? Прокурор сүйлөш керек болчу, сотко барып, депутаттар барып, муну деген элдин аркасынан жан мынап алып бийликти. Булар деген кол тийбестиги бар парламентте. Ошон үчүн саясий оюндарга өтүштү, бири бирин жиликтемей. Бул деген ушул биздин чириген саясий системанын диагнозу ушул. Батукаев рак менен ооробой, биздин парламент рак менен ооругандай эле болуп калыптыр да. Механизм түшүнүп кетейин. 10 депутаттан 5-өбүз эле кол койдук. Дагы 1-2 депутат кол койбосо, анда жогорку кеңешке өтмөк эмес бул маселе. Жогорку кеңешке өткөрүш үчүн биз СДПКнын фракцияларына макул болдук. Генпрокурордун фамилиясын алып койдук. Но бул жерде курмандыкка чал деген сөз туура эмес бул жакта. Анткени Турсунбековдун да күнөөсү бар. Ошон үчүн биз далилдеп, просто бул жерде соодалаш болуп кетти. Чыныбай Турсунбеков сооданы баштады да ал жакта. А так күнөөлөр баары 27 фамилиянын ичинде Турсунбековдун фамилиясы бар. Күнөөсү эмнеде? Күнөөсүнүн оордугу, жеңилдиги деген тазалайт да. Кимдики оор болчу? Ал кезде Турсунбек акын аяка барып алганы күнөөсүнүн бир эле бөлүгү. Жок, жок. Калганы ошол кагаз даярдамай. Прокурорлорду ошо жака салбай, сотко деген ким барат? Прокурор барат да. Жок, жок. Комиссия мүчөсү катарында мен көп материалдарды билем, бир ал эмес, бар алган эмес, башка маселелерди бие толтура. Ооба, биякта көп нерсе бар. Ошо айтылбагандарды эми айткыла да, өз уксун да, чындыктын баарын. Турсунбек акын күнөөсүзмүн деп атат да. Курмандыкка чалынды деп баарыбыз айтып атабыз. Күнөөсү бар. Эмне күнө? Айтпайсыңбы? Мисалы мен айтайын мына, өткөндө Азаттыктан айттым. Мен совсем эле күнөөм жок деп айткан жокмун. Мисалы ошол жана диагноз коюлду да, жанагындай лейкоз крови деп коюлганда мен акыйкатчы катары мындай ойлонуп туруп, анан убакыт өткөндөн кийин көрөт экенсиң да, ушул туура диагноз коюлганбы, коюлган эмеспи деп туруп бир протест кылып, ай бул ушундай вор закон болсо, дагы 8-7-8 жыл калса кантип кетиребиз, кетире эмне болот деп туруп, ошону бир протест кылып айтып кыйкырып дегенде ошондой кылсам болмок экен деп ойлонуп атам. Мисалы мен деле, мен ошол туура эмес кылып алыптырмын деп ойлоп атам. Бул да күнөө деп эсептейм. Мисалы мен эми күнөө убакыт өткөндөн кийин айтам. Анан дагы чыкыр, эми анан дагы бир күнөө дебесин, эң биринчилерден болуп кыйкырып чыккан атка жеңил тайгачак болуп. Анткени мен өзү сурамаса эле айттым, бул да күнөө катары эсептейм. Билбейм, эми ушундай адам экенин мен. Журналисттер чыкса баарына жооп берет экен, эмне кылайын? Телефон чалууну кабыл алып койчу, анан сөз улайлык. Алло, алло, угуп атабыз. Алло, мен Турсунбек акынга тиги суроо берейин дедим эле да. Бериңиз, угуп атам. Биз ошол кезде Батукаев чыгып аткан кезде биз дагы ушул телевизорду тиктеп эмне болуп кетет деп отурдук эле. Ошондо Турсунбек акын жанталашып чуркап, бул 2-3 күндө өлгөнү алды. Мен Нарынга барып келдим деп эле телевизордон чыгып сүйлөп аткан. Эми сүйлөгөн сөзүнүн баары башка, мен билген эмесмин, мен уккан эмесмин. Кандай билген эмесмин? Уятыңыз азыраак экен. Жок, мен эмне билген эмесмин деген жок, мен билген, коюлган диагноздун негизинде айтып атам деп айтып атам.
Яңасында ошондой койулду, мен ошону айтып атам. Телекөрүүчү суроо бергенде да мен депутат катарына бардым, ошондой айткам. Турсунбек өзүн жоготуп, полугулап ишпөн. Айткам, Турсунбек өлбөйт, Айзбатовайт өлбөйт. Эч кылып болуп ала деген. Мына өкөдө бүгүн 6 жыл өттү, өкөдө сынама. Ого, ошондо бул телекөрүүчү суроосу. Атайын кулап түшкөн экен да? Жок, мен депутат катарын көргөнүмдү айтып атам да, мен трибуна сүйлөгөм, сөз бар, синограммада бар, журналист айткан. Өкөңөрдө өлбөйсүңөр деп айткам мен анда. Анан бул жерде биз издегенде да чогуу отургандар менде сүйлөшкөнбүз. Мисалы нарында ошол эле Батукаевдин эң оң колу Абдуллаев отурган. Анан больницага барып, нарында больницаларда сүйлөштүк. Изилдөөнү толук жүргүзгөнбүз. Бишкектен баштап Малдамкыт баштап нарынга чейин. Сот сразу эле айтты, мага ак качыдан ходатайство келген, бошот деп туруп. Бир нарынды соту. Айда Салятовна ачык эле айткан. Мага да качы кайрылган бошот деп туруп, мындан тышкары журналдарды карап көрсөк, эми бул мен жана өчөшкөн деп айтпайбызбы, мен документ деген сүйлөп атам, комиссиянын документтери боюнча. 70 жолдон ашык ак качы жанын орун басары бул жерде да нарынга да камера кирип Батукаев менен сүйлөшүп чыккан. Анан бул жерде мен баарына кирдим деген сөз далилденбейт, анткени журналда жазылат ким кимге киргенине. Азиз Батукаевга негизинен киришип атат. Уят болуш керек да. Акыйкат эгер 70 жыл ошол жака кире турган болсо, анда иш кылбай эле ошо нарынын түрмөсүндө жүргөн. Мен журналда айттым. Бардыгы ичинде уят деген жок. Сиз ону журнал, бул документ комиссия. Мен сотрудниктерим кирген 70 жыл. Жок, жок, ал фамилия Шадуев Фазылов фамилиясы. Сен ойлобойсуңбу өзүң акыйкатчы болгон? 70 жыл кирсем, анда иш кылбай эле ошол нарынын түрмөсүндө жүргөн. Мен айттым, сен жана сенин жардамчың деп айтып атам. Бул эле анын бардыгы. Ал ат журналда туура эмес. Журналда жазылып турат да, келди, кирди деп. Аны силер эптеп жамааттык үчүн жазат. Журналда сиз ону журналдан көчүрдүңүз. Конечно, бул жанталашы ошо кире калды ошо эптеп Турсунбаковду жамаратты кылышты. Жанталашы эмес, мына 7-нчи каналга интервью берип, алты мектепти урматтап келдим. Биз маселеничи туура эмес жактан карап атабыз да, туура эмес жактан карап атабыз да. Турсунбай Байкер уулу айтып аткан маселенин баары 100% далилденген. Ооба. 100% далилденген. Комиссиянын топтогон материалдары 100% далилденип, 100% далилденип. Бир 20-30% гана корутундуга кирген. 70%ын ошо маалдагылар соодалашып жумчуп кеткен. Ооба. Бул жакта уюшуу алып жасаган коррупциялык операция экенинечи эч кимдин шеги болбой калган. Баардыгы билген, кандагы Батукаевдик эмес экенин, баардыгы статьядагы туура эмес колдонулганы баары билген. Маселе бул жакта бир эле нерсени биле албай калганбыз да. Ушул уюшулган кылмыштуу топтун уюштуруучусу ким? Анан команданы ким берип турган? Ошондой команданы ким берүү мүмкүнчүлүгү бар эле дегенчи. Ошол учурда Турсунбек Ахун мындай деп айткан. Эми ушу ак үй жактан чалып бир ушул жөнүндө оюңузду айтып койбойсузбу дегенде мен эми азгырылып кетип айтып алыппын депчи. То есть мындайча айтканда Турсунбек Акунду подставили. Жок, мен айтып азгырылып кеттим. Эми ошол учурда эми биз комиссияда жүргөнбүз, мен кирген эмесмин, мен бирок өз ыктыярым менен барып комиссияда аралашкам. Себеби Ата Мекен партиясы үчүн бул маанилүү маселе болгон. Мага Табалиев чыккан. Туура. Турсунбек Акун бир комментарий берип коюңуз деген. Мен ал Табалиевге чейин уже өзүм эле диагноз негизинде берип аткам чыккан, бирок анан ошондон кийин эле 10-15 күн өтпөй туруп эле менин кабинетиме толуп кетти. Улуттук коопсуздук кызматынын председатели. Жок, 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 ал кесип. Өтүнүч менен кайрылды. Заведующий отдел болчу. Өтүнүч менен кайрылды. Бир Адина Турдубаева деген түрмөдө отурган ичеги сыртына чыгып калган эже бар. Ушул 363-чү статья ошол эжеге бошогон жок да, эмнеге? Мошенник экен. Ал Вордондагы оорураак кылмыш кылып койгон эмеш. Ага иштебейт экен. Азыр Турсунбай Акын айтып атпайбы? Ушу конвенциялардын негизинде, мыйзамдын негизинде мен эми айтпай койсом болбойт эле деп. Бул жакта 3-чү курста окуган юрфактын студентине дагы түшүнүктүү, ал статья вор в законе иштебейт экени. Ал статья таптакыр туура келбейт экени. Себеби 3-чү пунктта жазылып атпайбы? Эми мындай ошол пунктту мындай элге түшүнүктүү тил менен айтканда ал оор кылмышкерлер менен кылмышы оорлорго иштебейт деп эле койсо болот да, мындайча айтканда. То есть иштебейт ал статья. Ким көбүрөөк эле бакылдай берсе. Аны юристтер, адвокаттар. Мына мындай экен. Мисалы эл аралык конвенциянын негизинде, мына Турсунбай деп билет. Эл аралык конвенциянын негизинде закондо же түрмөдө жок, вор закон, там зэкти жок, только как камалгандар деп эсептелет. Все, заключенный. Ал жерде вор закон деп эсептелбейт. Ал жана конвенция, айтсам, жана конвенция, конвенция вор закон деп ал бөлүнбөйт. Ал жалпы баарына бирдей тигит. Сиз конвенциянын негизин бузбай турсаңбы же Кыргыз Республикасынын аймагында колдонулган мыйзам менен? Мен конвенцияны ошо баардыгын сактайбыз деп туруп, биз ант бергенде баардык эл аралык закондор кабылданды. Жок, эми ворду чыгарып жүрүп жатсаң жок да ал жакта. Эми анда андай вор деген сөз ал эсептелбейт анан. Сен уксаң. Ушул жерден чыгып аткан мындай суроо чөрдүн баары азыр тергөөдө чечилет. Чечилет. Тергөөдө чечилет. Тергөө азыр ушунун баардыгын угуп атат. Ушсун ошо. Ушуга азыр тергөө эми өзүнүн көз карашын баасына бериш керек. Кимиси кандай кылды? Кимиси эмне болду? Эмне үчүн ошондой болду? Тергөө. Жанагы статья эмне үчүн деген
Göz görünü tursa dağı oşol sotta oturgan prokurorunu unçukmay oturgan. Oşol için hazır. Bu kılmıştın degen atkarlışı bir günde olgun emes. Stadyaları menen bolgon. Büyük barın. Oşol için ar bir stadyasında özünçö atkaminerler koldomon. Tursunbay oturgan. Bir adam koldom keçken. Öz aytkanday men ак жолдугу менен ак көңүлдүгү менен алдырып үйтүрмүн деп. Ал жерде мисалы да, мисалы азыр бүгүн келбей койду качып, мисалы жана Салянова. Салянова ал жерде мына Турсунбайлар да турат, Бакыт да турат. Айткан трибунадан айткан. При освобождении Батукаев никакие процессуальные нормы не были нарушены деп кыйкырып аткан. Туурабы? Я туура эмеспи? Биз далилдедик да бузулганын мыйзам. Ал ошентип айтты. Ошентип айтты, туурабы? Мына эки баатта чыгып чыгып сүйлөп айтты. Бирок биз азыр эмне деп үрдөп атат ал? Ал тескери үрдөп атат. Мен Батукаев деген көрдүм деп койду. Кечке нең көрдүм деп айтып атат мына. Азыр мойнуна танып атат. Жөө, азыр эми 20 ошентип койду. Нарында биз сиз аны текшерип жүргөндө, больница текшерип жүргөндө нарында Союз ветеранов правоохранительных и судебных органов деген бар экен. Айтты бывший чекистер, милициялар, сот иштегенде бар экен. Добровольный комиссия менен жолугабыз деп биз менен жолукту. Анда мен төрө катарында жолуктум алады ушу комиссиянын төрагасы нарынга барган. Ошондойлор айтышты. Сегдан бир факт айтып койду дейт. Айда Салянынын прокурору келип чыкпай койду бияктан. Күнүнө сотко кирип давление кылып туруп алды дейт. Анан биз аны чакырдык комиссияга. Чакырсак ал бир эле шылтоо айтты. Мен ооруп калдым эле, өзү түбүм нарындык болот. Мен личный кылган нарынга бардым дейт. Айттым, эй иним дедим. Элдер нарындан, Оштон, Баткенден Бишкекке келип дарыланат. Бияктан муктура ачты. Сен болсоң Бишкектен качып нарынга барып дарылангансың, бул эмнеси десе сөз таппай калды. Айда Салинде айтканбыз. Алды мойнун алып койду. Почему во время судебного следствия твой прокурор находится именно там, где суд идет Батукаев деп? А когда жооп бере албай калышты? Он заболел, кетип калды дейт. Ошондуктан биякта көп нерселерге биз дуушар болуп таң калганбыз. Ушундай бир чоң эмени приключенский фильм болуп калганда алда мен бир нерсени айтайын. Мен азыр Азымбек Бекназаров менен сүйлөштүм. Ал кишиде юрист, күчтүү юристтердин бири. Мисалы биздин закон негизинде Батукаев Кыргызстандын жараны, туурабы? Конституциялык жараны. Мына Бакыттар Турсунбай билет. Ошол жаран болгондон кийин ал деген катуу ооруп аткандан кийин ал атайын соттор өзүнчө пункт менен кылыш керек. Бул бала тезге дарыланыш керек, момундай оорусу бар деп конкрет указ айтыш керек. Андан сыкыра ал катуу ооруп аткандан кийин эмне үчүн ал Чечняга кетиш керек? Ал Россияда, анын жараны эмес да. Ал бул жерде калып дарыланып, анан биздин врачтар бияктан айыктырбайт деген гана диагноз койсо, анан ошондон кийин гана кетиш керек. А сразу же самотеле кеткен бул туура эмес. Мына ушул жерде мына өзүңүз сиз Турсунбай акын азыр өзүңүз бул уюшулган коррупциялык схема экенин өзүңүз далилдеп атпайсызбы? Чыгып туруп эле кетип калды депчи. Чыгып эле. Кетирди да, кетирди да. Ошол күнү кетип атпайбы? Бирок бир нерсени таң калыштуу, таң калып атам да менчи, бир нерсеничи. Ушу ошол кезде сиз акыйкатчы элеңиз да, акыйкатыңыз сиздин ушунда болуш керек эле. Бул мыйзам менен Кыргызстан тарыхындагы бир дагы мыйзамдагы уру түрмөдөн бошотулган эмес бул мыйзам менен. Бул мыйзам вор в законеге эзелти өмүрү иштеген эмес, башка жөнөкөй адамдарга иштеген. Сиз айтып аткан туура, мындан башка төрт адамга, бирок ворго иштеген эмес. Мына ушул 363-чү статьяны жазып атканда ошол учурдагы депутаттар үчүнчү пунктту эми ойноп эле жазып койгон жок да. Бул билген да, ушуга окшогон операция иштебейт деген жери жок да. Ворго иштебейт деген жери жок да. Кылган кылмышынын дейт ордугун карагыла дейт, анан ошонун өздүгүн карагыла дейт. Эмне Батукаев сизге мындай жөнөкөй эле кылмышкер? Жок, ал ворго иштебейт деген жок да, айтылбай. Комиссия деген барына жазылбайт. Өздүгүн карагыла деген жерге вор туура келеби, келбейби? Мен түшүндүрүп коеюн юридический жактан. Вор в законе деп бир да мыйзам жазылбайт. Рецидивист деп жазылат. Особо опасный рецидивист. Бул бир. Экинчи мисал педофил дейбиз. Педофил деген сөз мыйзамда жок. Сексуальный деген да жана детям несовершеннолетним деген бар сөз. Педофилден сөз жок. В том числе вор в законе жок. Рецидивистке колдонбойт. Колдонбойт. Даже амнистия колдонбойт. Условно досрочное освобождение колдонбойт ага. Ооба. То есть ал не подчинен к этому амнистиянын актына. Эми азыр дагы бир комиссиянын мүчөсү далилдеп тактап айтып коет мага кошумчалап. Бул жакта эмне үчүн акча жөнүндө сөзгө чыгып калганбыз да? Ошол учурда, ошол учурда нарындан баштап аэропортко чейин Кыргызстандын аймагында иш алып барып аткан микрокредиттик бир организациянын машинасы служебный. Кортежде жүргөн кошо. Эми Азиз Батукаев менен мамлекеттин ортосундагы мамиледе микрокредит организациясынын эмне байланышы бар? Эжекеси алып барып атпайбы аны? Аяка Батукаев алып барып атат врачтарды окутуп. Жок, алып барып кайра алып келип эмнеге ошол микрокредитный союздун акчасы менен? Мисалы үчүн бизде күмөн болгон, инкассация жасап атыштыбы деп. Нарындыкын нарындан, аэропорткун аэропорттон бөлүп бердиби деп. Биринчи укка маалымат менен. Азыр жарнамалык тыныгуудан кийин сөздү улайбыз.
баягы сиз ушул изилдөө учурларында Батукаев, Азиз Батукаев менен байланышкан телефон, сырдуу телефондор, акыркы телефондор жөнүндө бир маалымат айттыңыз эле. Ушуну тактап кетсек, эмне болгон телефондор эле? Туңчак кач катарында булардын ыкмасын билем да. Сөзсүз жашырган телефону болот булардын. Анан бир эле эмес, администрация үчүн эмес, өздөрүн да жана текшерилбеген телефондору болот, чтоб прослушка кылбасын. Мисалы мен 5 жыл туңчак кач болгондо бир жүздөгөн адамдарды, күнөөсүз адамдар чыгарганмын. А бул жерде бактыны айтканда рецидивист, асоопас рецидивист чыгып кетип атат. Ошон үчүн мага кызык болуп туруп, Абдуллаев менен сүйлөштүм. Жана Тынчбек Рысбектин аткан Абдуллин, Абдуллин сүйлөшкөм. Ал айтты. Уже кетти Азиз. Аялы ушул жерде жашачы, больницада, больницада текшерсек аялы чогуу больницада жашаган экен. Анан телефон номерин айтып берди. Телефон номерин мен комиссияга бердим. Болот Шеринин как раз төрагалы маны распечаткал деп. Анан өзү да распечаткал көрсөк эми жана биз 27 атка мен бердик го. Көпчүлүгүнө чалган экен да, Азиз. Ожатып алып чалган экен да. Бул бир. Экинчиден болсо аны текшерип койду. Биз айтсак да жана чечимге чыгарсак да. Анан экинчи мени Атамбаев чакырып калды. Бир маалда отурсам, Кулов айтып калды. Иди к своим другу, что-то найти бабишин деп туруп. Бир эки сындап койдум эле. Анан таң калдым, чыкырып кирип досум кандайсың десем эле дос деп тур, сен мени душманан көп согуп атасың деп калды. Анан таң калдым. Айттым, мен дос күйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат десем эле анан аны буну сүйлөшүп калды. Анан между прочим айтып калды. Комиссиянын иштери кандай деп. Карасы кыжалат болуп аткан экен да, комиссия кандай. А мен айттым, ушундай ушундай иштер болуп атат, расследование болуп атат дедим. Ошондо айтып калдым, асага бул жаңылык болот. Сен досум дейт, күнөөлүү дейт, эң негизгилердин бири дейт. Кайсы досум дедим, Турсунбек Акын дейт. Мен досум эмес дедим. Акчанды алган ошол, чыгарганда ошол деп мага президент Атамбаев айтып атат. Бирок мен адамгерчилик сактап туруп комиссия түшүп айткан жок муну. Бир да комиссиянын диктофонунда кагаздарда бул сөзү түшкөн жок. Анткени мен ойлодум. Атамбаев көрүптүр мен акчаларды. Ошон үчүн мен айтып атпайм, мен текшерилген нерсени айтпайм. Раз президент айттыбы, мен аны туулуп көтөрө албайм да. Мен өзүмдө калды бул, только өзүм ар намыстан дагы бир депутат болуп ошого айттым. Кызык азыр Атамбаев келсе ушуну айтып атат деп, мен дос деп атат деп, ушундай мен дос эмесмин дедим. Но ушундай сен досуң күнөөлүү деп койду. Бул жакта мен жана сөздө тендетип кетет элем, эки ренин өзү квалификация жагынан жогору адистер булар. Эч качан башка өлкөнүн жеке самолету жөн эле кирип аэропортто туруп еще VIP залдан бирөөнү алып кетпейт. Чартерлик рейс. Бул жака эң жогорку кызматтагылар баары күнөөлүү. Ошол жана 27 адамды бири биринен сен жасырып атпайсыңбы? Досуң күнөөлүү анда Атамбаев. Күнөөлүү? Ал да дос эмес. Айтпай атам. Ал дос деп коюп эле капа болуп атканына караганда. Анан ал да барбы? Ал сен да дос кылып атпайбы? Ал да барбы? Бар да. Бар да. Сени баарын сураса, баарын айтасыңар ага кийин. Баарын 27 адам сураса, бар мамлекет башчысына чыгат. Анткени турецкий самолет. Биякта мен өзүмө адагат кылып комиссияга айткан, бирок ал комиссия материалы кирген жок. Биякта негизинен сүйлөшүшкө ким кириши мүмкүн? Биздин президент маселе чечилбейт деп айткам комиссияга. Чечениянын президенти Рамзан Кадыров чечилбейт, анткени алардын намысы жогору турат. А биз чечени чыгарыш керек түрмөдөн. Үчүнчү, Туркиянын жеке самолет келип атканда, значит, биякта Туркиянын жетекчиси да катышкан деп туруп айткам. Ушу үч президент ортосунда сүйлөшүп алган. Бирок исполнительдер жана биз айткан 27 аткаминер. Ушул фактка кененирээк токтолгондочу, комиссияда ушундай сөз болгон бир аз. Ооба. Дегенде ошол учурда Россияда бир вор өлүп калыппы, ошого бир вор керек болуппу, ушул Азиз Батукаевдин кандидатурасы туура келип ушундай сөздөр болгон. Ошон үчүн сырттан келүүчүлөр болду дегендей мындай күмөн дагы пайда болгон да. Сөзсүз түрдө алып чыгып кетүү, алып чыгып кетип ошол жака вор кылабыз деген ушундай бир туман сөздөр болгон да. Мисалы мени каралап атат э, мына айтайын. Комиссиянын составында Бакирулу баштап бүт кызыкчылыгы барлык адамдар болгон. Ага чейин, мынага чейин, мына мени акыйкатчыдан кетирем деп 3 жыл аракет кылып жүрдү. Кетире албай кайра. Азыр уруптурсаң ана, кайра экинчи срокко шайланып кеттим мен кайрадан. Анан ошо ичи күйүп калган анын Батукаев жагалан, конечно, жан талашып аракет кылышты да. Болбогон нерсе, 70 жыл барат деп кайтып уялбайбы? 70 жыл антипара мен башка ишти албайбы? Сезонун бир комиссия тиркеп берген. Сен жана сен жардамчы, бакыт жардамчы. Мен бара албайм 70 жыл. Ага мен башка иш кылбайм. 70 жыл биле сен эмес, сен жардамчы бакыт барып жүрдү, өкөңөр барып жүрбөдүң ал. Ал эмес, менин сотрудниктерим барышы мүмкүн. Ал Батукаевка кирбейт алар. Алар сотрудниктерге келип жүрдү. Журнал комиссияда турат. Журналда жазылып турат фамилиям. Кызыкчылыгы бар да булардын. Жазылса фамилиясы турат. Анан башка да кызыкчылыктары бар. Эптеп жамандык кылыш керек да. Мындай кызыкчылыгы бар, баягы душман болгон адамдарды кошпош комиссия, нейтральный, беспристрастный адамдар. Причём тут сен? Бияк Батукаев жөнүндө сөз болуп атат. Жок, чын эле да. Сен өзүң ким элесиң? Сен оор законисиң. Мен азыр тоо кылдым. Жеке туура да, ошондой эле. Ал жеке тааныштар, жеке кызыкчылыктар, кызматтык. Жок, ошо комиссиядан калыс болуш керек да, нейтральный болуш керек. Андай болгон эле комиссияда.
düşman bulayım. Toz diputatçı komisyada. Var toz diputat sağ düşman bulayım. Bu başka komisya, Bolotçer komisyanın törögası Bolotçer bulundu. Aynen karşısına ikiden giren ayakta. Hazır Bakıt Mırza, Bakıtbek Mırza dağı tastıkta atma. Ошол сиздер толук таанышкансыздар да болгон комиссиянын жыйынтыгына чечимине иликтеп. Комиссияда мындай болуп калды да. Мен комиссияга кирбей калдым. Бизден 2 депутат кирди, Жомарт Сапарбаев менен Болотчер кирип калды да. Бирок бул маселени биринчилерден болуп көтөрүп чыккан депутат катары менде өзүмдө кызык болду да. Себеби Азиз Батукаев чыкканга чейин эле чыгардан 1-2 күн мурда эле прокуратуранын ичинде, СМБнын ичинде уйгу-туйгу башталган. Кантип ушул операциядан чыгып кетиштин жолун издеген балдар болгон. Моо Нарымдын түрмөнүн начальниги, Нарымдын түрмөнүн начальниги менен замы 1.30'га бир больницага кетип калбадыбы? Ошол учурда прокурор да бир жакка качканга аракет жасаган, бирок болбой калган да. Себеби үстүдө жаңкы балкасы, балтасы катуу болсо кийиз жерге кирет дегендей үстүдө чоң адам турган, ошондо эле билинген да. Анан мен кийин бир нерсени түшүнүп калдым. Өмүр Эчкештин биринчи интервьюсунда мындай деп жүрөт да. Атамбаевдин айтуусунда айтып атат экен да Атамбаев. Мен Шамилге алданып калдым, Шамил Атахановго алданып калдым. Мен уят кылып коюшту деп атат да. Кулуфка да айтып. Кулуфка да ошону айтып турбу. Гезитте да жүрөт да, гезиттерде жүрөт да. Бул жактачы, бул жакта жакшы териштирсекчи, далай нерселер чыгат. Эң негизгиси, биз аябай бир жаман өлкөдө жашап атат экенибиз билинет. Бир 30 миллион долларың менен келсең, Кыргызстанды дүңгүнөн сатып алсаң болот экенин түшүнсөң болот да. Мындай жетканда. Кыргызстанда азыр бир чоң олигарх келип эле баарын эле мындай эле пачкасы менен сатып алса болот. 28 адамды дүңгүнөн сатып алган бул аналогу жок өлкө болуп калбадыкпы биз? Эми сатып алганын кайда? Аналогу жок болуп калды. 28 адам акчалы деп атасыңбы? Эми сатылбаса кандай болот? Сатылбаса кандай болот эми? Кандай анау 28 адам акчалы деп койгон статьяңар иштебесе, прокурорлор отурса, эсептер отурса, сиз биринчилерден болуп чуркап чыгып кармап алдым беле. Ошол 28 адам акчалы деп атканы кармап алдым беле мисалы. Эми эмне? Силер карматпайсыңар да, оңой? Кандай кармап? Эмне деген сөз калпы? Жөн эле трибунадан чыгып алып бир жакта айтпаш кетип калыптыр. Кандай карматпайсың? Эмнеге кармалбайт? Карматпайсың. Акчада чыгат бакты. Менде билер комиссия мүчөсү катарында акчасы маселе чечилмек эле. Турсун Турдубек мырза айтып атпайбы? Алло, телефон чалууну калып алып койчу. Алло. Алло, саламатсыңар. Саламатчылык. Мен Турсунбек акынына суроо берип коеюн дедим эле. Бериңиз. Турсунбек акынулу, сиз кантип уялбай ушу кантип уялбай телевидениядан сүйлөп атып бети жок акмак акты да окуяны билесизби? Литералдан да сүйлөп жаштары бир жак, аксакалдар ортодо бир жак деп арткыла деп аттырганын сезимиз да бар, менде кассета бар, сиздин скрепиңиз да бар. Түшүнүктүү, оюңуз түшүнүктүү. Эми жакшы болобу ушул? Бул эми аксыда жүргөн ишти билет да, туурабы? Мен аксыда өзүмдүн канымды жанымды төгүп жүргөм да баардыгы үчүн. Аксы менен болсун, биз темабызга кайтып келели. Батукаев маселеси бүгүнкүндүн азыркы эң кызык маселе жыйынтыгы эмне болот? Аягында азыр тергөө кайсы беренени коет, ошол беренени кайсы далилдер менен тастыктайт, канча кишиге айып узугулат, анан ошол сотко барганда бул иш барат да сөзсүз. Кайсы берене менен барат? 303 коррупция менен барабы? Анын үчүн деген акча такталыш керек. Мынча акча болуптур, бирөө деген айтыш керек, ооба биз деген мындай кылтырбыз, тигиндей кылтырбыз, акча жөнүндө далилдер барбы билбейбиз. А эгерде акча такыр чыкпай, далилденбей калса, кайсы беренеге бул кылмыш түшүп калат? 304 чөбү, жөнөкөй должностное преступленияга. Анан сотко ошондой шалбул иш менен барганда булардын деген күнөөсүнүн мөөнөтү өтүп кетсе, ушунча киши булар деген жогору жарада азыр ошол маселе азыр өтө оор болот. Мисалы ал кезде президентте кол тийбестик бар эле. Ошон үчүн көбү ачык сүйлөгөндө коркушат эле. Жана биздин комиссия чакырганда эле көп эле унчукпа позиция өтүп алган да. Анчыда органдардын адамдары, биз чакырып аткан саламат сактоо министрлери ишенип шефине. Азыр болсо мына жаңы закон күчкө кирип атат, кол койду президент. Эми болсо алардын крышасы жок болуп атат. Мен ойлоп атам, азыр тергөөнү баштаса эле бүт чындык, мына иним айтып аткан чындык баары чыгат. Ким канча алган, ким кандай чыгарган, бүт баары аныкталат азыр. Ошол мезгилде токтотуп коюшкан эле да. Нагло токтотуп коюшкан. Мен бүгүнкү катышуучулардан суранам. Биринчиден күнөөлүүдөн мурун бир тактап алгыла. Ошол катарында мамлекеттик чиновниктер бар, чечим кабыл алып турган. Анан акыйкатчы бар. Акыйкатчы мына акыйкатчы болгон досу отурат. Акыйкатчы өзүнүн чечимде решение болбосо мен чисто рекомендательный характер кеңеш берет. Акыйкатчы эчтеке чыгара албайт, кыйкырат, өкүрөт, ыйлайт, туруп калат. Акыйкатчы чыгара албайт.
Пикирин айтат. Эми ошолордун катарына кошуп атат да, ошо жанагы топтун катарына. Сизди кантип колдонгону жөнүндө иш айтылат да, ошол. Бөлбөсү барбы? Аркан өзүнчө, буудай өзүнчө. Ушул маселени жанагы атасы өлсө да угузат дейт го. Ушул маселени бирөөнүн оозу менен угузуш керек болду. Вот туура. Анан караса мындай крайний элпеги атка жеңил тайга чагы Турсунбек акын экен да. Анан Кабалдиев чалды дагы, карабайсыңарбы? Улуттук коопсуздук кызматы, мамлекеттин коопсуздугуна жооптуу адам акыйкатчыга чалып алып эмнени суранып атканын. Шуну бир көтөрүп койбойсуңбу, айтып койбойсуңбу деп атпайбы? Эл аралык келишим группа да, көрүп туруп атайын акыйкатчылыкты деген ошо жака такап. Бирок мен ошондой кыласың деп булар. Чалганы туура, бирок мен акыйкат үчүн айтып коём. Мен акыйкат ал Бусурман Табалдиевге чейин уже айта баштагам. Ошондо сизге, ошондо сизге. Чейин айта баштагам. Итагыле чалбаган күндө деле мен айтмакмын. Жок, сиз азыр кааласаңыз, каалабасаңыз дагы бул кылмыштуу топтун мүчөсү катары уже болуп калдыңыз. Кем ошолордун катарына каалап калып атасыз. Ошол 28 адамдын катарында болуп калдыңыз тилекте. Бирок силер айткан уже болуп калган менен силер азыр айтканда да болгонун болгондо мамлекеттик органдар бар. Чечим кабыл мисалы үчүн юрист катары, акыйкатчы катары баарын билесиз да. Анан ошол ошончолук Атакановдун сөзү болгон күндө деле, баарды буйрук берген күндө деле, коркуткан күндө деле, акча берген күндө деле, бербеген күндө деле сиз юрист катары, ишиңиздин адиси катары эмне үчүн баш тарткан жоксуз? Болбойт деп. Биринчиден мен ал Табалдиев чалганга чейин эле уже интервью мына бир кыз чыкты АКПРСден. Кандай деп ойлойсуз? Ушундай ушундай чыгып кетиптир. Биринчиден чыкканы туура дедим, потому что диагноз коюлган дедим. Ал эми жанагы Грозного кеткени боюнча мен таң калдым. Грозного кеткен биринчи укушум анда. Мен ойлодум келип бияка гематолог дарыланып бир ай эки ай дарыланып анан андан кийин кетет экен деп ойлогом мен. Бирок баары бир деле билгенсиз да Батукаев катардагы кылмыш керек эмес экенин билгенсиз да. Билем аны. Маселе ошондо болуп атат да. Билем аны. Азыр мынал жагын карасаңар мындай болуп атпайбы? Бул өзү бул статьяны колдонордо мурда өзүнүн процедурасы бар. Жанагы ооруп калган адам мисалы үчүн кимдин мисалында алсак мына Тулеевдин мисалында эле алайлы. Ооруп калды, справкалары чыкты, 47 деген Бишкекте алып келип жаткырыш керек. Жаткырып анан бул жактан болбосо анан кийин онкологияга которуш керек болчу да. Ал наарындан түз чечня кучуп кетип атпайбы? Бул операция экени бештен эле белгилүү болуп атпайбы? Самолет даяр болсо, врачыны даяр болсо, прокурору унчукпаса, соту каалагандай өкүмдү колуна өрөтсө, бул жердечи бул кыргыз бийлигинин кадыры жөнүндө биз көбүрөөк сүйлөшүшүбүз керек да. Ошол бир Азиз Батукаев деген адам баардык Кыргызстандагы 28 адамды алдына чогултуп сот каякта болгон дебейсизби? Сот түрмөдө болгон. Прокурорунда, сотундагы акыйкатчысында баарын алдына чогултуп келип туруп, сен мага мына өкүмдү азыр ушул жерден жазасың деп мындай шылдыңдап туруп учуп кетип калган. Мындай айтканда шылдыңдап калган. Тусунбай ага айтып атпайбы? Азыр ар бири менен дээрлиги менен ошол 27 кишинин дээрлиги менен түз байланышка чыгып турган деп айттыңыз. Номерди бергенбиз биз. Демек телефонду. Ошон кийин мен менен Абдуни сүйлөшпөй калды. Анткени мен сизге берген информацияны сиз ачык жарыялап салдыңыз деп. А мен эмне жашырайын дедим. Номери ушул номерде сүйлөшкөн экен, бердим комиссияга дедим. Бир нерсени айтып атасыз, мына Турсунбай туура айтат. Эгерде Атамбаев аякта кызыктар болбогондо, эгерде бул комиссияга толук комиссия жаман иштеген жок, жакшы иштегенде телефондун баарын билип, аягына чейин касып чыкмак. Комиссияга мүмкүнчүлүк бербей койду, иштетпей койду ошол мамлекет. Азыр эми чыгат э? Телефондон бар да. Дагы бир сөз. Нариман Тулеевди кийинки передачам болуп калса чакыргын иним. Түрмөдө отургандар менен көп информацияны билет. Анткени мен комиссиянын ичинде жүргөндө комиссиянын мүчөсү деп чочулап көп нерсени айтышпайт. Тулеев отуруп чыгып ошол жерде бүт ийне жешин билип, мен ошондо Тулеев түрмөдө отурганда Равшан Сабировко барып, мурда министрге барып ошондо жолуп калды, айтып калды. Туке дейт, билесизби дейт канча миллион кеткен Азиз Батукаевго бошолтулган дейт. Мен 1 миллион десем бекерде айтыпсыз дейт. 3 миллион дейт. Биз биякта отуруп ийне жегичен билебиз. Ким канча алган билебиз дейт. Тулеев чакырып койгонбу? Жасалмалуулугу жөнүндө айтып атат. Жасалмакчылар жасалма жөнүндө да айтылган. Кимге канча жасалма берилгени, бирок канча акча берилген, ким алган? Тулеев түрмөдө отуруп жана азиздин адамдары да бар да азыр да ашып отурат. Тулеев айтса эле туура болгон. Элге түшүнүктүү болуш үчүн анын интереси жок. Элге түшүнүктүү болуш үчүн биз мындай жанкы көшөгө артында болгон операцияларды мындай айтып коюшубуз керек да. Ооба. Мына уран маселесиби, эмне болгон маселелер чыгып атпайбы? Мындай резонансный маселелер чыгып атат го. Ушул маселелер могу долялары жетпей калганда анан бирөөсү сасыганда чыгат. Калган учурда эл билбей эле калат. Эл билбей тигилип кетип аткан толгон токой шибегелер капка салынып калган маселелер бар Кыргызстанда. Көрсөтүүбүз соңуна чыгып баратат. Убактыбыз тар. Баарыңыздарга үлүш берелик сөздөн. Соңку сөздөр болсун. Биринчиден тергөө аягына чейин чыгыш керек.
тиешелүү адамдар сөзүн татыктуу жазасын алыш керек, мен ойлойм. Мен ойлойм, тергөө аягына чейин чыкпаса болбойт. Мен ойлойм, андан тышкары. Бир нерсени айтуудан мурун биз далил менен айталы. Бул жерде чыгып алып эле бир жакты жамандаган болбойт. Баланчаткен тигинде деп. Бул жерде ак ийлет бирок сынбайт дейт. Сөзсүз түрдө бул аягына чыгыш керек, мен ойлойм. Биз эгерде ким адамдар татыктуу күнөөлүү болсо, ошого тартыш керек. Биз ошол күнөөлөп атканда мына тиешеси жок сырткары адамдар эмес, ошол комиссиянын мүчөлөрү, ошол депутаттар, ошол кездеги тиешелүү адамдар айтып атышат. Анан сиз бир нече жолу айттыңыз, Атамбаевдин кызыкчылыгы болбогондо деген сөздү кайра-кайра айттыңыз да. Демек башында мен айтып атпаймынбы? Мага ошо жана Табалдиев боюнча мына ким Турсунбай да билет, Табалдиев боюнча болосир айтты. Табалдиевди айтыңыз. Анда сизди мен эмеге комиссия киргиздирбейм, фамилияңыз деди. Анан мен кимге Нарымбаевга сүйлөшүп, Даниярга сүйлөшсөм, Даниярга суранды. Туке айта көрбө. Анткени шеф өзү билет, контролдоп атат, көзөмөлдөп турат, жаман көрүнүп каласың деп туруп Атамбаев жөнүндө айтты да. Айтпа деди да. Анда мен кетем дедим. Мына мен кеттим. Кызматтан кетиришти булар. Мына ушундай, ошон үчүн Нарымбаевди мына бизди очный ставка кылды. Нарымбаевди сурап атат кадимкидей. Нарымбаев да ошонун башында турган Атамбаевдин командасын аткарып, Атамбаев болбосо бул иш чыкмак эмес, туура айтышат булар комиссия мүчөлөрү. Буларды иштегенге да жол бербей койду, мен ойлойм. Турсунбай ага, сиздин ушул иштин жүрүшү боюнча жыйынтык сөзүңүз кандай, анализ жүргүзүп атасыз? Комиссияда кеткен мөөнөтүмө боорум ачып атат. Анткени ушунча көп ишти кылдык. Мыйзамда ууруну отурганын чыгып кетишин иликтөө өтө эле кыйын. Анткени ал жакта жооп бере койгондор да бар, анан кийин коркуткандар да болушуп атат. Бул нерсени айтпайды. Биз ага карап айтып, комиссияда мыкты иштегенбиз. Ооба, жана сүйлөшүү болду, бирок ал мен айтып атам, ал жана правящий партия СПКнын абийиринде болсун соодалашканы. Биз соодалашкан жокпуз. Мунан ичинде ата мекен, мына эң жакшы ата мекенди болочер баштап, жана берки жаш жигит Жомарт. Жомарт менен болсо Нарынга барып келди. Мыкты иштеш, бүт эмелер. Ток ушул жерде СПКнын мүчөлөрү туруп алышты, соодалашып. Болсо кол койбойсо, кол койбосо жогорку иш кетпейт. Ошон үчүн тергөө башталганы эң жакшы. Ушуну мен соцсетке жазып чыксам, таң калышты, Инстаграмда мага Батукаевдин жиени чыгып атат, кыз бала экен. Жазганда да уялтып жазып атат. Эмне эле Батукаев жайжамы көтөрө бересиңер дейт. Уялбайсың, ага көрө Бакиге да келе албайсыңар дейт, акчаңар алып кеткен дейт. Ошон үчүн Батукаевдер бул дагы бир эжеси чыкты мага аякта Инстаграмда эмне эле азиз көтөрөсүңөр деп туруп. Жана Бактыбек мырза дагы, Максат мырза дагы айтышты, бул Батукаевдин иши мындай эле көтөрүлө калган жок. Ал мурдагы бийликтердин тушунда дагы даярдалып келген, бир нече жолу козголуп келаткан деп. Сиз иштеп турган, ошо акыйкатчы болуп турган учурларда ушундай бир сунуш, ушул тема козголду беле, болду беле? Мага бир эле ким кайрылган, андай то мен акыйкатчы эмес элем, президент алдында адам укугу боюнча комиссия болуп турганда мага Рысбек Ахматбаев чыккан. Биякта эми сөздү ачык эле айтып коеюн, расманда орозо күндөр калып айтпайын, 100 000 доллар берем, мени Акаевге киргизиңиз деп. Мен кантип киргизем дедим сен. Мен айтамбы, урматтуу президент мырза, сиз менен вор законе сүйлөшөт деп. Кыла албайын десем, ошондо бир саатча отурганбыз, анан капач болбайт кетти. Бирок мен Акаев кирип туруп айтканмын, ишин кайра карап көргө деп. Ошондо Кубанычбек Жумалиевди чакырып иш тапшырган, но биякта иши баары күнөөлүү деп чыкты. А Батукаев боюнча эч ким мага эч нерсе деген жок, анткени бүт түрмөлөрдү кыдырып чыккам, в том числе смертниктерди кыдырып чыккам, бирөө да Батукаев чыгарды деп мага кайрылган жок. Акыйкатчы катары мурдагы. Мисалы омбудсмен өзү вор законду чыгара алабы түрмөдөн? Кандай дейсиз? Ходатайство берипсиңда. Сен чыгара алабы? Жок, анан эмес, просто жалпы айтып атам мен. Чыгара алабы? Же болбосо мындай чечим чыгара алабы? Омбудсмен чыгарбайт. Но ошону айтып атам. Ходатайствону кайрылат. Ходатайствону кайрылат. Диагноз коюлду да. Диагноз коюлгондо ошо конвенция иштейт да. Сен да омбудсмен болуп иштедиң. Жок, туура. Канча жолу махинация болгонун билесиң да. Кыска кыска. Өлүп атат деп туруп, эң келди турулашып, аны бул турулашып. Айтып атпайбы? Эч мындай тең чыгабыз. Анткени канча кишилер мынакей камалып атышат. Кыргыз элдин ар намысы турат биякта. Батукаевди алып келе алабы, келе албайбы билбейбиз. Ушул иш менен элибиздин абийирин жаап алалы. Кыска бир сөз. Биз бир нерсеге көңүл жасашыбыз керек бул жакта. Эгер азыр ушул иш азыр жасалганда бул ачылмак эмес. Биз бетке айта албаган эл болуп калдык да, биз ошол учурда айта албаганбыз. Азыр Атамбаев мындай эрден огондон кийин айтып атабыз, азыр эринде болсо дагы эле айта алмак эмеспиз. Ошон үчүн биз азыр ушунун мисалында көп нерселерди бир ревизия кылып алышыбыз керек. Туура сөз. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен коштошобуз. Саламатта туруңуздар, келерки ой бүгүндөн көрүшкөнчө.